ARPANET. Мындай тармакты өнүктүрүү Калифорния университетинин Лос-Анджелесте, Стэнфорд изилдөө борборунун Юта университетине жана Калифорния штатында Санта-Барбарага жүктөлгөн. Компьютердик тармак ARPANET деп аталып, 1969 жылы долбоордун алкагында тармак ушул 4 илимий мекемени бириктирген. Бардык иштер АКШнын коргоо министрлиги тарабынан каржыланган. Андан кийин ARPANET тармагы жигердүү өсүп өнүгө баштады. Илимдин ар кайсы тармактарындагы окумуштуулар аны колдоно башташты. Биринчи ARPANET сервери 1969 жылы 2-сентябрь Лос-Анджелес, Калифорния университетинде орнотулган Honeywell TP516 компьютерине 24 килобит оперативдүү S тутуму болгон. 1969 жылы 29 октябрда саат 21:00 ARPANET'тин 640 км аралыкта жайгашкан алгачкы эки түйүндүн ортосунда Калифорния Лос-Анджелес университети жана Стэнфорд изилдөө институту Чарли Клайн Лос-Анджелестен Стэнфордго компьютерге алыстан туташууга аракет кылып жаткан. Анын кесиптеши Стэнфордтон келген Билл Дувал ар бир киргизилген каарманды телефон аркылуу ийгиликтүү өткөрүп бергендигин тастыктады. Биринчи жолу log деген эки гана белгини жөнөтүү мүмкүн болду. Башында log жөнөтүлүшү керек болчу. Андан кийинки тармак иштебей калган. Log деген сөз логин кирүү буйругу болушу керек эле. Тутум саат 22:30га чейин иштөө тартибине кайтарылып, кийинки аракет ийгиликтүү болду. Бул датаны интернеттин туулган күнү деп эстесек болот. 1971 жылга чейин тармак аркылуу электрондук почта билдирүүлөрүн жөнөтүү боюнча биринчи программа иштелип чыккан. Бул программа дароо интернет колдонуучулардын арасында популярдуу болуп кетти. 1973 жылы Британия менен Норвегиянын биринчи чет элдик уюмдары трансатлантикалык телефон кабели аркылуу тармакка туташып, тармак эл аралык болуп калган. 1970 жылдары тармак биринчи кезекте электрондук почта билдирүүлөрүн жөнөтүү үчүн колдонулган. Анда биринчи почта тизмелер, жаңылыктар топтонуу жана маалымат тактайлары пайда болгон. Бирок ошол эле учурда тармак башка техникалык стандартта курулган, башка тармактар менен оңой эле иштеше алган жок. 1970 жылдары аягында маалыматтарды берүү протоколдору тез өнүгө баштады. Алар 1982-1983 жылда стандартташтырылган. Джон Постел тармактык протоколдорду иштеп чыгууда жана стандартташтыруудагы активдүү роль ойногон. 1983 жылы 1-январда ARPANET NCP протоколу TCP/IP-ге өткөн. Ал дагы деле болсо тармактарды өз ара туташтыруу үчүн ийгиликтүү колдонуп келе жаткан. Дал ушул 1983 жылы ARPANETке интернет термини берилген. 1984 жылы домендик аталыштар тутуму DNS иштелип чыккан.